Салам урматтуу достор, Мирел менен Аку силердин алдыңарда ушул микрофондо негизи ушул дүйнө жүзүндө кандай жакшылыктар же жамандыктарды изилдегенге аракет кылабыз. Буякта отуруп алып окумуштуу кылабыз. Аялымды кыдырабыз дейчи. Салам достор, кандайсыздар? Сүйүктүү угармандар, биздин катталуучуларыбыз, баарыңыздарга салам айтам. Эгерде сиз биз ушул подкастты случайно эле бир жактан угуп атсаңыз, анда сөзсүз түрдө YouTube каналга катталып коюңуз. Катталууга чакырабыз. Кошулуңуздар биз менен. Ооба, сиздер менен бирге Мирел, Аку кызматыбызды баштадык. Анан бүгүнчү Мирел, мен эртең менен келатып жумушка ушул сени сунуштаган тема жөнүндө ойлонгом да. Бүгүнкү темабыз болсо заманбап технологиялар. Алардын жакшы жактары көбүрөкпү же деп аталат да. Анан өзүңүздүн оюңузду ылдый жакка сөзсүз жазыңыз. Сиз кандай ойдо ойлойсуз? Мен мындай да ойлодум да, Мирел келатып. Эгерде бүгүн саат мен 2-де келе албайм, айтып койчу деп айтышым керек болсо бирөөнө. Анда мен деген Мирел айтмакмын да, Мирел кетип баратып, пожалуйста, кирегетип айтып койчу, Аку келбей калды депчи. Азыркы технология, уюлдук телефон бар болгондуктан мен жөн гана чалып туруп айтып коем. Же болбосо, мисалы жаманга бар, илгери телеграмма уручу, же болбосо атайын айттырчу, барып айтып койчу. Анан же тойго чакырганда атайын айтып кой, ай биз деген могу күзүндө октябрдын аяктарында той кылган атабыз, айтып кой дейт да. Анан ал болсо жарым жыл мурун барып айтат да, ай тиги сиздин баланчаңдын угулу үйлөнгөн атыптыр октябрдын аягында, даяр болсун дейт. Анан алар беркилер октябрдын аягы болуп калды ай деп 25-26-сында чемодан көтөрүп алып үйгө конокко келет да. Анан азыр болсо телефон бар болгондуктан 20-октябрда чалабыз дагы, эмки жумада той болот, ушундай бир тез болуп калды го. Бирокчу менимче бул бизде коммуникацияны жоготуптур да. Анткени парадокс болуп атпайбы? Мында коммуникация наоборот жогору көтөрүлбөдү. Анткени оңой сүйлөшүү экөнгө. Коммуникацияны мындай сүйлөшүүгө бизге жакын кылды да. Деп ойлойсуңбу? Мындай көз ушундай болуп атпайбы? Мен деле негизи ойлонуп отургам ошол теманы эмнеге сунуштадым. Анткени мен да отуруп туруп, мен эсимде бар дагы деле. Мен кичинекей кезимде чыгарман болчусуң. Бизди бир жакка чакырыш үчүн, мисалы ата-энем болсо, кандай айтсам, байдардын арасына кирбегендиктен, биз кедей болуп жашагандыктан жанагы бар эмес беле, телефон мындай эме менен, столба менен, үйдөгү телефон менен чоюп келип койдур. Шаардык телефон деп коебуз. Анан койгондо бир 25 миңге коюш керек болчу ошол убакта. Негизи зарплата 15-16 миң сом эле болчу да негизи. Эки зарплатаң бар. Эки зарплата ата-энемдин. Ошондо кандай деп туруп, анан бизге кошуналарыбызга чалчы. Кошуналарыбыздын телефону бар болчу. Анан бизге келип алар айтып кетчү да. Силерди моолар тияка чакырып атат дегенде, деп туруп, анан балдар чогултуп алып барып жиберип койчу да, мисалы. Ошону эстеп кеттим да. Анан кандай десем, коммуникацияны жакшыраак кылды. Азыр бир эле СМС. Коммуникативдүүлүк төмөндөп кетти. Ооба. Мен айтайын дегенимчи, бул мисалы мен Мирел, пожалуйста, барып айтып койчу дешим үчүн сен менен мамилем түз болушу керек да. Эгер экөөбүз таарынып жүрсөк, анда айта албайт элек да. Мен экөөбүз бири-бирибизге муктаж болчубуз ал учурдачы. Азыр болсо сен таарынсаң деле мейли, бирок мен өзүм телефон чалып айтып коем деген заман болуп калдык да. Мындай бири-бирибизден көз каранды болбогондуктан бизде коммуникативдүүлүк аябай төмөндөп кеткендей болуп, жана мен бүгүн ойлонуп атпаймынбы? Эртең менен ушул жөнүндө аябай ойлонгом да. Заманбап технология канчалык деңгээлде бизге жакшы жардам берди десең, биздин жашообузду ыңгайлуу, тезирээк, оңойроок кылды, бирок адамдар бири-бирине көп муктаж болбой калды окшойт. Болбой калды. Мындай айтканча, мен өзүм оюмда бул. Ооба, бул негизи кандай парадокс деп айтып атпаймынбы кайда? Негизи бул социалдык тармактар, ушул WhatsApp, мурунку агент, ар кандай неме негизи адам менен сүйлөшө албаган же адам менен байланышта болбой жүргөн адамдар ошону ойлоп чыгарган да негизи. Ар кандай IT эмелер, ушу компьютер менен кызыгып жүргөн интернеттер, ошолор атайын чыгарган. Сүйлөшө албагандыктан бетме бет адам менен жалгыздыкты сезим үчүн ушинтип чыгарышкан да. Бирок ошо эме жакын кылайын деген да адамдарды. Сагынган адамың болобу же адамдар менен таанышууга оңой болсун деген. Бирок аз айланып келип туруп, кайра эле ошол болуп калбады. Чынында негизи адамдар социалдык тармакта жүрүп калды, отуруп калды, бирок бири-бирибиз менен кандай десем, мындай жалгызчылыкка, сагыныч же адамды жалгыздыкка алып келдиби болот деп атат. Мен иним чет жакта көп жыл жүрүп анан келди. 8 жыл элестет, 8 жылдан бери көрүшпөгөн адам. Анан келгенде сүйлөшөйүн десең, баягы сөз жок да. Анан ооба, анан атам айтып атпайбы, мен биздин заман жакшы болчу экен. Анткени ушундай 8 жыл уулуңду көрбөсөң, келгенде ал баарын айтып берип, бир ай жөн эле түн уйкусуз түндөрдү өткөрүп, ушундай эмоция болмок.
а биз болсо анын интернет булактарынан, WhatsApp'тан, ал жак бер жактан бүт көрүп алып келгенде жаңылык жок дейт да. Мындай сагынычты жок кылып койгондой да. Анан дагы бир нерсе, бизде мисалы ыңгайлуулук деп айта кетпедикпи? Биз азыркы учурда мен мисалы жаңы практиканы өтүп жүргөндө, ошо журналистикада окуп жүргөндө 2-курста практикага жиберди. Анан бул агай аябай кыйын агай деп бирөөнү айтышты да. Ушундан үйрөндү. Анан артынан чуркап агай деп анын кандайдыр бир тажрыйбасын алып калыш үчүн ага кофе жасап алып келип берчү, мен барып кел, мояка интервью алып кел десе ошону кылчумун, баарын кылчумун да. Ошол агайдын баягы иштерманчылыгын билиш үчүн. Азыркы журфактын факультеттеги, журфактагы окуучулар, студенттер кандай? YouTube'дан көрүп алгам, тигин баракчасына жазылган, мен ошол жактан окугам дейт да. Баягы адамда баягыдай авторитет, же болбосо баягыдай өзгөчөлүк жок, мен интернеттен таап алам дейт да. Анан адамдар бири-бирине баягынчалык муктаж эмес да, кайра эле карап отуруп. Ооба. Негизи болсо мындай карасак, баардык нерсени эмне гана карабасак, эмне жакшыбы, жаманбы, баардык нерсенин өзүнүн бир чеги болушу керек экен да. Мындай айтканча баланс. Негизи айтып атпайсызбы, технологиянын баары бизге жардам берип атат албетте, коммуникациябыз. Мисалы да, заманбап баягы үй тиричилигинде керектүү технологиялардан айтсак, кир жуучу машинаны да. Аябай кубанам да, мен салып койдум, башым оорубайт, чыгарып жайып койдум, болду да, мисалычы. А болбосо мен кичинекей кезимде жынсы шымдарды колго жууп, жана пол автомат деген болчу эле го, ага жууп, анан колго чайкап сыгып, ушундай бир азап болчу. Анан апам азыркыга чейин айтып берет, ушу кичинекейимде кир жууп, колго жууп, эмгичекти колум ооруйт, элиңди көрөйүн деп урушкат. Бул жактарын алганда жакшы. Азыркы заманбап нерселерди алсак, бул абдан сонун кухонный комбайн, мясорубканын заманбабы, азыр токко сайып койсуң, баягыда бышылдап алып айлантуунун кереги жок. Ток менен иштейт, бат эле турап берет. Пылесос, чаң сордургуч, азыр укмуштуулары бар тим эле. Ар кандай азыр швабраларда ойлоп чыгарды, оңоюраак кылыш. Бул да технология да. Ооба, кол менен сыкпайсың да, жада калса эчтеке мынтип эле кол менен эле кылып бурап коесуң, болду баары. Анан тазараак сүртө баштайт. Негизи муну айткандай эле чынында балансы болот экен да. Технология негизи болсо адамга жардам берди көп нерсеге. Оңой кылды жашоосун, же убакытты башка нерсеге бөлүүгө, кандай десем, мындай убакыт таап берди да. Мурун болсо сен айткандай эле, ооба, апаң болсо кир жууганда атайын воскресенье чыгып, жарым күн жуучубуз Мирель, ишенесиңби? Жарым күн, анан выходной ушуга эле кетип калат эмес беле? Ошону ушуга ушундай көз караш менен карасак, атам казанга суу жагып берет. Анан ал 1 сааттан кайнайт, анан биз бышылдап анан 1,5 күн жуйбуз. Чогулуп калат эмес беле? Чогулуп кийим анан келип туруп жуйсуң ошонун баарын дегенде. Кийин десең кийим жок да, жуманын аягындачы. Чынында ага бизге мындай көз караш менен бул жакшы жардам берип атат. Бирок биз болсо карап атпайсызбы? Башка четинен азыр балдардын ойногонун көрсөң, эшикке чыгып карасаң эле каякта отуруп эле телефондо чокулап отурушат да, бир оюн ойноп атышат. Бири-бири менен жада калса сүйлөшпөйт, ойношот. Бул технология жеринен бул кичине мындай адамды жалгыздыкка алып келип атат да, чынында. Адам жалгыз калып калып атат. Вроде бы бул негизи адамды жакын кылышка жардам бериш керек. Бирок бул баары бир эле ошол соц тармак эмес, а бул негизи технология жалпысын айтып атабыз, жана айтат эмес беле? Жалкоочулук бул прогресстин башташы дейт го. Орусча айтканда, орусчасы болсо лень прогресс эменики депчи. Ошондой эле сыяктуу болуп калып атат да. Анан кантип баланс тапсак болот? Ооба. Мен ойлойт атам, кийинки подкасттарда биз мүмкүн бир подкастта жалаң жакшы жактарын санайлы, кийинкисинде жалаң минустарын санайлы, кемчиликтерин. Анан үчүнчүдө кантип биз баланс тапсак болот, мына ошол жөнүндө сөз кылсак болчу да. А бүгүн болсо биз угармандарыбыздан сунуштарды күтөбүз. Сиз эмне жөнүндө окугуңуз келет эле? Заманбап технологиялардын сиз үчүн пайдасы көбүрөкпү же зыяны көбүрөкпү? Кандай деп ойлойсуз? Мына ошол жөнүндө бизге жазыңыз, күтөбүз. Анан албетте достор, биздин WhatsApp номурубуз бар. +1 301 760 60 70 сандары. Дал ушул WhatsApp сандарына дагы кошулуп, биз менен бирге сонун маек куруңуз, биз менен бирге баарлашыңыз, биз менен бирге сонун маалыматтарды алыңыз. Биздин сабактар менен кененирээк Алкитап Чекит медиа сайтынан таанышыңыз.